Рахмат. Сөз депутат Момбеков. Кечирип коз, кечирип коз. Төртүнчү микрофон, процедурный. Өнүгүү прогресс, Жамалдинов. Мен жана энергия холдингтин жетекчисине суроо бердим эле. 17 жылы канча электроэнергия өндүрүлдү депчи. Мага 14 миллиард деп жооп берди да. Азыр интернетке кирип карасам 15 миллиард 429 экен, миллион экен. Акча канча акча болот десем 20 миллиард тегерегинде дедиле. 28 миллиард 260 миллион сом экен. Мен билбейм, эгерде өткөндө айлык маянасында ушул жерде туруп алдык деле, калп сүйлөпчү. Азыр эми өлтүрүлгөн электр энергия боюнча да калп сүйлөп аткан болсо. Мухаммедкалы Дүйшекевич, мындай жетекчилерге силер чара колдонсоңор колдонбойсуңарбы? Эмне деген деген бул? Жогорку кеңеште келип алып ушундай калптар, андан көрө билбейм деп койбой андан көрө. Эгерде билбесе мындай жетекчилер менен иштебеш керек. Чара көрөбүз. Рахмат. Процедурный болду эми, Зиян Исламович, айырмасын көрдүк жана кайра жүргөнүңүздү дагы көрдүк бардыгызчы. Чара көрүлөт деп ойлойм.